тыңдай берем. Куш келип тұрсың. Байқап тұрам, тұрмышқа шыққаннан кейін стиліңді өзгертіп, біраз болса да шығармашылыққа башқаша ық менен кірейін деп шешкен екенсің. Саламатсыңдар. Сағындым сілерді. Жоқ, негізі эле баягы өзгөрүүнү қаладым. Кичине болсо да, бул чоң деле өзгөрүү эмес болсо керек деп ойлойм. Анан кийин өмүр бою эле кара чач менен жүрүп, азыр деле жарым чачым кара. Өмүр бою эле узун чач менен жүрүп, бир аз баягындай кичине өзгөрүүнү қаладым да. Ошо анан салонго бардым. Оштон оштогу бир салондорго барсам, ошо өздөрү ушундай кылып боеп беришти. Мага жакты, бул бир эле эртең башкага боеп алышым мүмкүн, эртең кайра карага боеп алышым мүмкүн. Бул определенный образ эмес да. Жакында эле Супер Кейжи порталына Бийли аттуу ырыңдын клиби жүктөлдү. Анан ошол клипке дагы түрдүү сын пикирлер айтылды. Ошол клибиң тууралуу айта кетсең. Негизи эле башында өзү жайырга тартайын деп аткан клипти. Анан жайырга тартайын деп кайрадан баягы сахнага чыкпаганына уже көп болуп калыптыр да. 2 жылдан ашыптыр анан кийин. Кичине интрига болсун дедик да. Кандай болгондо да ачы, анткени жай эле ыр болсо анча деле болбой калышы мүмкүн деп, ошондуктан интрига болсун деп, Бийли зажигательный болсун деп, танцевальный болсун деп ошого басым жасадык. Мындай комментарийлерге албетте сен буга чейин деле көнүп калгансың, анан кайын журтуң, жолдошуң, ата энең кандай кабыл алат? Негизи эле мен эң туура эмес деп ойлойм. Менин жеке үй бүлөмдү, кайын журтумду, ата энемди баягы менин чыгармачылыгыма аралаштырган, анткени алардын эч кандай мага тиешеси жок да чыгармачылыгымда. Чыгармачылыгымда мен бул өзүм ырдап аткандан кийин мен жанымда мисалы атам апам кошол ырдап аткан жок да, мисалы турабы. Эми атам ырдаса да ал башка тематикада ырдайбыз. Анан жолдошум экөөбүз жолдошум жанында бийлеп аткан жок да. Же жолдошум ырчы эмес турабы. Ошонун сыңарындай ар бир адамдын өзүнүн кесиби болот. Ал кесипке бүт семейный кошулбайт. Ошондуктан бул туура эмес деп айтып кетер элем. Негизи эле ошо сындагандарга дагы айтып кетер элем. Бул менин жеке чыгармачылыгым. Эч кандай мен үй бүлөмдү аралаштырганга эч кимдин акысы дагы жок. Эч кимдин андай кандай айтсам укугу дагы жок да. Анан кийин ким сын айткысы келсе, кандай сын айткысы келсе мага карата айтсын. Ошол туура болот деп ойлойм. Анан кийин мен үй бүлөмө аралашып, ой секелер кезинде мындай эле, анан кийин турмушка чыккандан кийин жөн эле отурбайбы, мындай деген нерсе ал уже ичи тардык, уралбастык деп ойлойм да. Баягы менин клипиме болгон сын 100 комментарийден ашып кетиптир да. Жанымдагы жогоруда турган клиптер 1 комментарий, 2 комментарий, 5 комментарий турабы. Ошондуктан бул дагы эмнеден деп айтам, бул демек элдин кызыгуусу бар. Эл кызыкпаган адамга эч качан комментарий сын дагы калтырбайт да. Ошондуктан сындарга да рахмат. Эч ким сындабай койсо анда вообще жаман болобу. Эч ким сындабай, көңүл бурбай койсо ошондо туура эмес болуп калса керек эле деп ойлойм да. Турмушка чыккандан кийин чыгармачылыгың бир аз солгундай түштү эле. Анан Бишкекке келип турсаң, бир аз болсо да чыгармачылыгымды жандантып коеюн деген ниетте келдиңби? Негизи эле жөн эле жандандырып коюу эмес, чындыгында эле аябай киришип атам. Буга чейин эл айткандай бойдок маалыма чейин азыр мындан дагы жакшылап иштеп, мурункудан да жакшылап иштеп мен ойлойм дагы мен багындыра турган ийгиликтер айла алдыда. Ошондуктан дагы көптөгөн фантазияларым, көптөгөн кыялдарым ишке аша элек. Ошондуктан буюрса дагы ошол мындан ары токтобой, мындан ары тыгыз байланышта болуп турабыз. Айгерим, ошо Бишкекке өтө деле жакын эмес, анан жолдошуң, кайын журтуң кантип жиберишти? Жолдошум түшүнүктүү, анан кийин ошол өзүңдүн мынчага, мынча убакытка деген мааниде эмес, өздөрүнүн ишин бүтүрүп, өзүнүн ошо баягы теле долбоорлорго, телевизорго, ошо радиолорго, эфирлерге барып, өзүнүн иштерин бүтүрүп, ырларын жаздырып келип жөнөттү. Негизи эле Азамат экөөбүздүн ишибиз аябай противоположный да, анткени ал милиция кызматкери болгондуктан мен
сахна адамы болгондуктан, тем более анын ишинде да иштөө графиги жок да. Каласа түнү келет. Ал өзүнүн каласа иши да. Түнү окуп калат, түнү чакырып калат, же 2-3 күнгө кетип калат мисалычы. А ошол учурда мен кызганып, уруш чыгарып, андай боло элек да. Болбой эле койсун. Мен да түшүнүү менен карайм, ал дагы түшүнүү менен карайт, анан кийин көп ошол эми бара турган жерим болсо, көп болсо ошо элдин жакшылыгында тойлоруна барам, концертке барам, ал эми барып келсең өздү эле алып барып алып келет да. Ошол. Кызың дагы чоңоюп калыптыр, өзүң айтып жатасың, абдан жош чыгармачылыгыма да тоскоол болбойт деп. Кызың тууралуу айта кет. Кызым тууралуу айтсам, кызым жош абдан, анан кийин чоң адамдай да. Кыйнаган жок мени, баягы көпчүлүк эле же түнү ыйлап, же күндүз ыйлап, мындай жөн эле ыйлай бербейт да. Жөндөн жөн элечи. Анан кийин ошого да шүгүр, Кудайга чексиз шүгүр. Жош болгондуктан апама да көнөт, экинчи апама да көнөт, бар жогуна көнө берет. Ошого колун бошоп калды. Мүнөзүм ага окшош негизи эле, мен кичинекейимде ошондой жош болгон экен. Баягы апам магазинге кетип атканда мен ошол бойду музыка коюп калтырып кетчү экен. Мен жаап турупчу. Келсем ошол бойдон жатчу экен да, дагы деле баягы эч жакка эме кылбай, кыймылдабай музыканы угупчу. Ошол сыңарындай кысым дагы ошондой. Жош кылыктары музыканы аябай жакшы көрөт. Анан клиптерден дагы баягы менин клиптеримди көргөзүп калганда таанып, мынтип карап, кайра мени карап, кайра клипти карап. Ошо. Айгерим, эне болгондон кийин кандай болуп өзгөрө түштүң, эне болуу милдети, жоопкерчилиги кандай экен? Эми негизи эле эне болгондон кийин жоопкерчилигиң өсөт экен. Анткени бул жоопкерчилик түбөлүк экен да. Түбөлүк пока живешь дегендейчи. Анан кийин баягы кандай айтсам, мурун өзүң болсоң, азыр болсо баягы балалуу болгондон кийин сөзсүз ушунчалык баягы тыгыз байланышта болуп каткенсиң да. Кандай айтсам, баары бир ойлоп бир жерде жүрсөң да эмне болду деп кайра кайра чалып, мисалы мен мындай жаның тыналбайт экен да. Тез тез эле баягы өзүң үчүн эмес, балаң үчүн жашагандай болуп каткенсиң. Кайын журтуң сени кандай кабыл алды? Өзүң ырчы болсоң, баягы ырчы келин келди деген ар кандай сыноолордон өткөрсө керек? Негизи эле баягы келин десе эле баягы эмнегедир ушу бизде илгерки эме түшүнүк боюнча да, анан билбейм башкаларга кандай, менде мисалы кайын журтум менен баягы кайнатам, кайненем менен өзүмдүн ата энемдей эле катташам да, тамашалашып мындай кадимкидей элечи, өзүмдүн ата энем менен кандай сүйлөшсөм кайын журтум менен деле ошондой мамиле да. Анан тартынып мынтип баягындай, баягы бар го келиндер качып кетет го, мисалы кайнатасын кайнесин көргөндөчү. А менде ата апа деп кадимкидей баягындай мындай ачык элечи, ачык эле сүйлөшүп, ачык эле ошондой да мамилем. Анан кийин негизи эле баягындай түшүнүктү да түшүнбөйм, келин деп эле басынтып эле келин келин болду. Ал келин дагы адам биринчиден, келиндин дагы өзүнүн жашоосу бар, туурабы? Анан кийин менин кайын журтум аябай түшүнүктүү, мени дайыма колдошот. Анан кийин киришпейт, мисалы мындай кыл, тигиндей кыл деп. Анан кийин албетте баягы Азамат экөөбүзгө ошо жол көргөзүп, мындай иш кылгыла, мындай иш кылгыла деп ар дайым жардам берип колдоо көргөзүп келишет. Ошо. Учурда чогултурасыңарбы? Жок, чогултурбайбыз. Бөлүнгөнбүз, өздөрү бөлүшкөн. Анткени биз башында бир жылдай чогултурдук, анан кийин баягы өздөрү анда албетте жакшы болчу, баягы эч нерседен камсанбайсың, баягы продуктылар бар дегендейчи, продуктыдан да эч нерседен камсанбайсың да, баардыгы даяр. Анан эч нерсени Азамат экөөбүз ойлонбойт болуп чыкканын баягы ошо атам келип айтып калды, эми болду, өзүңөрдүн тиричилигиңерди кылгыла, өзүңөрдүн жашооңорду өзүңөр эптеп кеткиле, эми өзүңөрчө жашагыла деп экөөбүздү бөлүп койду да.
экөөздү бөлгөндөн кийин баягы жашоо башында ошо эми башкача болот экен да. Анан кийин кандай кылабыз, мындай кылабыз деп ошондо сездик да. Кыргызда кайнененин камырынан деген сөз бар. Анан сен дагы кандай мүнөздөрүң, кылык жоруктарың кайненеңе окшош бара жатат? Кайненем аябай боорукер. Боорукер, анан кийин бирөөнү катуу уруша албай, ушундай да, аябай боорукер, жанак көңүл. А менин мүнөзүм кичине баягы эмнерак да. Кандай айтсам, чуть мужественно, можно айтсам болот. Анан кийин баягы апам экөөбүз достордой сүйлөшүп, анан кээ бир кыялдарын мындай бир жыл чогуу жашаганда чындыгында баягы кээ бир эмелерин мага жуктошойт, басканым да окшошо баштады, турганым, сүйлөгөнүм да окшошо баштады, баягы кээ бир сөздөрүмчү. Ошондо Азамат айтып күлүп калат да, апамдын да өзүсүң депчи. Турмушка чоң той концерт менен узадың эле. Ошол учурда баягы атаңды кучактап алып ыйлаган учуруң дагы болгон. Турмушка чыккандан кийин Ошто жүргөндө ата энеңди сагынсаң керек. Кош бойлу болгонумда ошо аз калганда, көз жарганым аз калганда келгенде учуп келдим да Бишкекке атайын. Бишкектен көз жарайын деп. Анан ошондо келип бир айдай турдум ошойт. Анан кийин анан мындай убакыт созулуп кетти. Анан кийин ошондо атам күлүп, баягында площадьта бекер эле ыйлаган экенмин деп коет. Баягы баары бир эле келет экенсиң, келип турат экенсиң депчи. Анан ошого атамдын дагы деле эрке кызымын. Эл арасында Айгерим Расул кызы жолдошу менен ажырашып кетиптир деген сөздөр тарады эле. Анан бул шамал кайсыл жактан согуп жатканын өзүң түшүндүрүп өтсөң. А мен биринчи ошо ютубтан көрдүм. Ошо бирөө видеону киргизип, баягы мурунку силерде берген маектерди киргизип, анан баягы эмесине, главный сөзүнө, заголовкасына мен ажыраштымбы, ушундай сактуу деп жазып коюптур. Анан ошонун элдерин мени ажырашты деп ойлоп, кайра кайра кирип просмотр көбөйүп, ал эми мен ойлойм, бул баягы ошо просмотрдон акча кылып жаткандар да. Болбосо баары жакшы, анда эч кандай эме жок. Буга чейинде да кандай ушактар болуп келсе, ал ушак деле ошол азыркы ушактай да. Айгерим, сен Бишкек шаарында төрөлүп өскөнсүң, турмуш кургандан кийин Ошко кеттиң. Ош шаары сени кандай кабыл алды? Жакшы кабыл алды. Анан кийин мен бат эле көнүп кеттим, анткени кандай дегенде апам өзгөндөн болгондуктан, атам Жалал Абаддан болгондуктан, бирок өзүм Бишкекте төрөлүп өссөм дагы диалект дагы бар да мендечи. Анан кийин диалект менен сүйлөйм, анан көпчүлүк ойлодошот, турмушка чыккандан кийин диалект менен сүйлөп кал деп. Негизи буга чейин эле ошо үйдө ошентип баягы үйдө кандай сүйлөсөң өзүң да ошондой сүйлөп калат экенсиң да, ошондой сүйлөнүп башында эле ушинтип сүйлөйт болчумун. Анан кийин аябай жакшы кабыл алды, аякта досторум да көбөйдү, жакты мага. Айгерим, мына жаныңда сиңдиң отурат, Аяна. Ушул бир туугандарың тууралуу дагы айта кетсең, турмушка чыккандан кийин бир туугандардын кадырын, баркын билип, аларды дагы сагынсаң керек. Эми ошо биздин эң кенжетайыбыз, эң эркебиз Аяна. Кой десек болбой эле ырдайм деп атат. Эми баары бир баягы чыгармачыл үй бүлө болгондон кийин, анан атабыз ырчы болгондон кийин, иним ырчы болгондон кийин, эжеси ырчы болгондон кийин, анан сөзсүз баягы өзүнүн дагы таланты бар, азыр ошо аракет кылып жатат. Анан кудайым буюрса дагы ушу жаңырлар жаздырып аз даярдан атабыз. Аянаны мен өзүм эле чоңойттум, өзүм карап кичинекейинен. Ошондо дагы баягы үйрөнүп калдым да, бала караганды, тажрыйба топтоп. Ошондо дагы Ханбекеден дагы кыйналган жокмун. Аяна, келем сага сөз берели, ырчы болом деген кыялың бар экен. Эмне себептен ырчы болгуң келет? Ырчы болгон мага жагат, ырдайм, билейм. Эжең тууралуу айта кетчи, кандай бир тууган, Айгерим кандай эже, силерди урушабы, же болбосо каалаган нерсеңерди жасап силерди абдан эркелетеби? Урушпайт,
кечке сүйлөшөбүз. Калган нерсени алып берет. Жакшы эже. Айгерим, анда ушул менен маекти жыйынтыктасак, чоң рахмат сага, үй бүлөлүк бакыт жана чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Рахмат чоң. Силерге да ийгилик каалайм. Көрөрмандарга да ийгилик каалайм. Ар дайым үйүңүздөрдө бакыттын нуру жанып турсун. Бактылуу болуңуздар, бар болуңуздар. Ошондой эле бизди сындап турмуздар.